Куршапка келдим, достор, ассалому алейкум. Куршапта жанакы Адыл спецназдын детдом деген туратынын баласы бар деп чакырышты. Мен да кызыгып, тураттын баласы кандай болду деп келип, өзүм да жанынан көрүп, анан да сиздерге тартып маалыматыны жеткирейин деп мына баштадым. Анда эмесе, ушул көрүп турган тору жаңы ат экен, ошол детдомдун прямой баласы дейт. Атты байкап турсаңыздар, ат ээси менин жанымда, маалыматыны толуктап азыр алып беремин. Анда эмесе, класстан басып, каналга катталып, ой пикирди калтырып, комментарий жаза кетиңиз. Биз ушундай элде болгон кыргыздын тектүү, атактуу, даңазалуу аттарын сиздерге тартып жеткире бермекчибиз. Анда эмесе, бул аттын маалыматын чогуу сиздер менен бирге уксак. Аттын ээси менин жанымда. Кел, иним, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул детдомдун баласы деп калдың, бир четинен тааныштыралы. Бул ошол детдом Адыл акенин аттарынын балдары. Тай кезинде ушу азыр мага кошуна болуп келген Капар аке, Капар акеден алганмын. Капар палбандан? Ооба. Ал ат Капар палбанга келип, үйүргө коюлуп жүргөнбү? Ооба, Капар акеде үйүндө жүргөн. Ушу Капар акеде көп жыл жүргөн да. Ошону үйүргө койгон экен, ошо тайын да алганмын. Мунун тайын да алгам Капар акеден. Ошодон бери менде. Азыр жашы канча? Азыр жашы жаңасы. Жаш экен анда. Ооба, жаш өспүрүм. Жакшы экен. Кылык жоругу, атасынын чарпындылары барбы? Атасыга ушу курчтугу менен оозу каттуусу атасына окшош да. Ылдам, анан өтө курч, оозу каттуураак бир аз. Анда чуркайт. Жаңасы болсо, былтыр бышты кезинде кичине улакка аралаштырдыңбы? Былтыры, ооба, бир эки аралаштырып, анан бир эки топко салганбыз, укмуш деле барган. Укмуш барган. Анан ушул быйыл бактык. Ошо тайдан, тай кезинен эле колуңда? Ооба. 3 жылдан бери өзүмдө. Кандай эми, кароого кандай анда? Кароого жоош. Атасы зынжыр менен турчу эле да, биз көрчү элек. Бул жоош неге дечи, кароогочу. Анан мингенде өтө курч да. Тез жылкы, өтө тез жылкы. Жакшы экен. Буту колу, ден соолугу кандай, иним? Буту колу, ден соолугу, жеп ичтери аябай жакшы. Таптаза буттары, туяктары деле. Жакшы экен. Дагы да маалыматын улай берели. Мунун энеси кандай, энеси жакшы беле? Энеси чагыраак эле да, ошон чак болуп калды окшойт. Канча бар эми бою, көз өлчөмгө? Азыр менин атым 1.55тин тегереги. 1.55тин тегереги экен, э? 1.55тин тегереги. Жана айтып аттың, булар ошо мунун акелери 2-3 асыйынан нары жетилип кеткен деп. Ооба, бир 3 асы, 4 асыйда булар өтө жакшы жетилет да. Бул урук өзү негизичи. Бунун акеси бар, акеси бар эле, ол да ошо 3 асы, 4 асыйында аябай жоон ооруп, көч байлап, жакшы чоңойгон да. Бышты жаңасы кезинде ушундай эле болчу ал деле? Ушундай болчу ал дагы. Чагыраак, чыйрагыраак ат эле жаңасыйда. 3 асы, 4 асыйында аябай жетишкен да. Ошонун сүрөттөрүн сизге жөнөтүп коем. Коюп койсоңуз дагы болот. Макул. Биз бул аттын чыгарып саткан жанагы Капар палбан менен дагы бир экөө сүйлөшөлү десек, тоодо экен. Капар палбандын үйү сага кошуна экен, э? Ооба, наркы көрүнүп турат, ооба, үй. Мына үйбү? Ооба, мынау, мынау. Мына болду. Ушул үй. Жакшы экен. Дагы биз маалыматын алайбыз, жакындан барып тартабыз. Мунун баасын айтып кой, иним. Баасы, буну тааныгандар, айылдагылар 250, 260 сурап атат, бербедим. Анан сиз дагы тектүү аттар тартканыңыздан, сизге дагы бир чакырып тартып бериңиз деп чакырдым сизди. Элге салып көрөйүн деп. Элге салып көрөлү. Үстүнө берсе берейин деп. 250, 260тын үстүнө болсо, кудай кааласа берем деп турам. Ошол детдомдун баласы экенине бүт так маалымат далили мененби? Далили менен. Жакшы экен. Далили менен. Жакшы экен. Анда мен жакындан барып тартып берейин атты. Анда эмесе, мен бул тойлап турган күлүктүн жанынан сиздерге тартып берейин. Бунун атасыны ат сүйүүчүлөрү жакшы билсе керек. Себеби биздин барпыда көп чабылган. Жанагы Малик деген саяпкер бар го дачадагы, ошол багып карачы эле. Биз ат сүйүүчүсү катары ал атты көп тамаша кылдык. Жана Баиш Ниязов дагы бир интервьюсунда айткан экен. Тажиктер ушул детдомду тосо албады марак айдаганда деп. Чындыгында жакшы ат болчу. Мына ушундай кыргыздын даңктуу аттарынын баласы экен. Мен дагы атайын барпыдан Куршапка. Ушул атка кызыгып, жанынан көрөйүн, элге тартып берейин. Ушундай кыргыз жылкыларын тартып, элге жеткирүү биз үчүн дагы сыймык деп келдим. Чабыла элек, жаңы чабарат экен. Эми могу жанынан кабагы, маңдайы, буту, колу, туяктары, арткы туягы, кабыргасы мынакей. Бою ошо 1,55тин айланасы деп атабы? Жакшы экен. Бастыра берчи, мен чаткактарын да тартып коеюн. Бул азыр, иним, сууп даярбы, даяр эмеспи? Жок. Бул 2 ай ашык туруп калган да. Азыр 10 күндөн бери асып минип атам. 10 күн болуп калды. Дагы суутуш керек, тапташ керек. Анан ушу булакка салса, кудай кааласа, ишенем да бул аткачы. Бул атка ишенем. Бул теги жарап келген, кудай кааласа. Акалары бар да, аябай жакшы жарайт азыр деле, жарап келген. Үмүт бар, кудай кааласа. Жакшы экен, жакшы экен. Кыска кое берчү. Жогоруда кое берчи. Ичин теппей эле жөнөмдөй кылсаң. Жакшы экен. Үстүндөгү бала да чоң экен, ат орто ат экен. 55тин айланасы, бирок өсөт деп атат. Нуругу ушундай деп атат. Курчтугу курч экен. Оңго солго да бир аз кайрып койчу. Оңго солго, өтө тез го. Жакшы экен. Мына ушул ат, достор, куршапта турат экен. Чалып байланышып көрүңүздөр, келип минип көрүңүздөр. Маалыматын толук азыр ат ээси айтып өттү.